Ақсай арпаға шығып, алладан асманды талашқан, Ақ калпагы ақ мөңгүсү ай менен күнгө жанашкан улуу тоонун боорунан инсандар қалығыл олуя арстанбек молдо кылыч казыбек казалчы тыныбек шапак сагынбай манасчыларды дүйнөгө жараткан Ұлы тоонун улуу манастын урпактары бар аман амансыңарбы деп силерге салам айткым келет кыргыз республикасынын президенти садыр нуркожоевич жапаров мага тапшырма берип бияка узатып жатып улуу тоонун боорунда жайгашкан улу инсандардын үнүн даңазалаган өмүрүн даңазалаган чоң иш чарага ийгиликтерди қалап нарындык ұлы тоолук -да бир боорлорго биргелешип артта калган тарыхыбызды унутпай алдыга сүрөп баардык жактан өнүгүп өсіп өсүп келеаткан бүгүнкү қырды алда, кырдын учуна чыгып алып силерге белгилүү кырдын эки капталы бар дейт ооп кетпей оор топондоп жакшы заман жакшы жашоону курууга чоң салым кошуп жаткан чоң улуу тоону арқалаған өрөнгө ийгилик каалады эми казыбек атабыз жөнүндө айталык кыргыз наркын кыргыз салтын адебин нарск насилин даңазалап жүрүп кыргыздагы акыйкатсыздыга арман күнгө батып оор азапты көрүп жүрүп өттү кыргызда казыбек казалчы бир эле кишинин аты аталат ортодо окумуштууларыбыз отурат өмүрүн бир гана казыбек казалчы башка ұққаныңар барбы бирок бі? қазалшыларымыз аябай көп болған аны тоонун чокусуна жеткеріп Ту көтеріп қазбек қазалшы деп тарыхыбызга кирип отырат казал төкмөлүк өнөрдөн санжыра жомок өнерінен қомыз Ақынды өнерден эмнеси менен айырмаланат оор қайғыны арманды бақтыны, намысты той тоону кокту қолотты суыны, малды барын ырға салып тұрып, ырдап сүйлөгөн Қырғыстан башқа улутка таандык эмес бизге гана таандык фольклор өнөрүндөгү өзүнчө жол тауып шыққан жанр Бұл изилдене елек, обону да жоқ. ырчылык күүсү да жок манастай ырғақ төмес, бирок сай медиреп кыргыздын жалпак тилине салып жаныңды жырғатып, же жаныңды кашайтып кыргыздын турмушун да дазалаган қазыбек атабыз болған. Бұ киши 6 тилде сүйлігін. Бұқарадан 6 жыл оқып білім алған. андан кейін 2 жыл бойы санкт петербургтан білім алған. деңгелі бийик сүйлөгөн сызы ыйык ошол учурдагы советтер союзунун бийлигин кетечиктетип коркутуп 3 статья менен бу кишини кесишкен көптөгөн саясий коомдук ишмерлерибиз бир эле эл душманы болуп кетсе бу кишиге өтө чоң оор кылмыштарды мойнуна тагып сот жазасына тартышкан ошондон эле байкаңыздар бу кандай киши экенин ошончо элди дүрбөткөн ошончо чечимдер менен түрмөгө алып барып тыгып коюшкан арманы азабы түрмөдө өттү бир нерсени сөзүмдүн башында белгилеп кетейин ушул күнгө чейин миң прокурор кылбаган бир ишти бир прокурор аягына чыгарды буга дем керек эле азыркы жаштардын тили менен айтканда дух керек эле кадыр баркын бир таразанын биягына салып казыбектин ишин биягына салып алтай ай бою он бирге жакын архивдин түбүнөн казып чыгып ар бир өкүм боюнча прокурордук изилдөө жүргүзүп анын юридикалык базасын түзүп жоболорго ылайыкташтырып чай кайнамда чайнап берген ачты сотторго сунуштап казыбекти актап сотко өткөрүп ушу байрамдың чоң каарманы болуп ушул жака куу акынын тоса тосо турган бир уулуңар бар мен жана айтып өттім, го буга саясий керек эле ушуга чейин қанша, прокурор аракеттенди эле муну өзүңөрдүн эле уулуңар ушул жерде көп жыл иштеп кеткен курманкул токторалиевич зулушев деген балаңарды табыштап коеюн урматтуу курманкул токтораливич алдыңыздан туруп эл кол курманкул мырза улуу елінен, элинен манастың манастын кошойдун жеринен сізге ыйык салам казыбек атаңыздың арбағын бір оодарып қойдыңыз, елге тартууладыңыз казыбек ким экенин ел көрүп қалды біліп калды Улы жұрт улуу тоорнун арасында казыбек қазалшы жұрттың абирі, ар намысы насили болып санатталады. Kazıbek'te kazalçılar, ırçılar, komuşçılar. Eldin adevi bolun. Abi yeri olan. Ayta gitmek Ben Men uçuluşa gelişe atkan da Oştuğu talasta ayrım sözlerdi. Ulu tova gelgence de kaytalıp koyunuz siz hep köptüğün katlar daldım. Ben abir cümde bir kana bir ulu sözden ayıtı ötüyün. zamanda Kırgız'dan batırların, ulu toğunun uğuldarın Cengal Bay, kayra kayra kadına varıverip verip ошондо хан каардуу хан жинденип ушу бир уч кыргызды бир камчы сакка байлап жетелеп келе албай эмне эле болуп атасыңар булардын сыры эмнеде экен деп бир кыйын вазирин кыргыз журтун аралатып жиберет айралап келип ханына айтып атат дейт ханым бул кыргызыңдын жүргөн жери аска толу муз экен каптап келген душманга кабактары суз экен жеген ичкен тамагы асел менен туз экен ханым кече күнү біз байлап келген жүз қысы бүтін бойдан қыз экен дегенде нарктуу хан ордунан ыргып туруп етегін шамалдан башқа еш ким ашпаған, оқ оқ жаңылса аттаган абийирин күйөөгө чыкканча сактаган ұлы журттун ұрғашыларынан төрөлгөн ұлдарды жеңе албайбыз чакыргыла жигиттерди артка деп абийири менен адабы менен ар намысы менен қырғыздың айымдары Жерін, елін сақтап қалған. мына нарк ушунун барын казыбектин казалдарында казыбектин ырларында аралап өтті. мына наркыбыз ушу салтыбыз ушу канжар кылычты капшытка жөлөп қойып, бешикке бычакты кошоп бөлөп қойып, туурдукту түріп, түндүктү бийиктетип улу тоону эч кимге жолотпой ааламга батпаган кошойду койнуна батырган атпа башы элине манастын урпактарына чоң таазим совет бийлигинин учурунда кыргызстандын баардык облусу орус тилинде кыргыз тилинде жазып калышкан бир гана нарын облусу өзүнүн тилин да дилин дагы кандай дагы саясий режимге бербей коммунисттик партия күчөп тұрғанда нарындан барған каттардын бары кыргыз жыттанып кыргыздын тилинде гана барган нарындан барган каттардын баарын котормолотуп убара тарттырып анан партиялык чечимдер советтик чечимдер кабыл алынган кылым бою тилин да бербей койду өзүнүн иш кагаздарынын баарын кыргыз тилинде жүргүзгөн мына сілер ушундай елсіңер. ушундай елдің тукумдарысыңар ұрпақтарысыңар. нарын қаласында нарк өте күшті сақталған. хан бийлигинен нарк бийик турат деп мен бір сөзүмдү айтып өттім эле дағы Tağazurt'ta kayıt alıp getireyim. bir top ciketleri veren, cahil oğudurup, cahil oğudurup aylığında gireceğinde çüködöy mühendirici yap, can kuyup kalıp eşikliğin örgünün aslına gelgende bozuyduğun ergiliseğinin yetek başından kamçıba yöğüde coğuluk paylanıp durgan eken. Han attın o geri tartıp turup kalatın çıkpa, canındağı canca görülür, batırılır. E hanım, oradan uzka girmeyiz bir de kolum götürüp, Hattın başını tartatır gülüzü gittiler. Örgü önün içinde gelin barıken deyipler. Örgü önü, gelin cinab, de gelin zinap bu yürüttep Anan ergil çektir ve enkeyi beske çıkan dağı norman gelinine bata verip sadaka sözünü aytıp anan bozu da attağın eken. Mına nark. Tevelep, cevelep, kesip arvay gelinden imanıp han başı menen sırtta mündürdün, camgıldın astında turdu. Бұл ұламыш улу аралап кеткен ушундай салтыбыз бар ушундай казыбек казалчыдай аталарыбыз бар наркыбыз салтыбыз ушул келіп келип жетип отурат аябай ынтымақ, ыраскерлик ырыс кечик ыроологон құлаштап кулачтап тараған ай күндү ұялтып қараған келіндері, кейгендері кандагай қимылдары шамдагай қадасын бузбай чыканактай орынға батып отурган касиеттүү журтпуз төрөлгөн балаға бычакты қошып бөлөгөн ел кантип эле өзүнүн наркын салтын қырғыз экендигин жоготуп коюшу мүмкүн кантип эле біздің улутка елге башка маданияттар башқа өкүлдөр өзүнүн салтын адатын бізге таңуулай алады. Біз Мич, 3000 жылдар бою кыргыз бойдон келеатабыз башка улут жараткан улутпуз башка тил жараткан улутпуз кыргыз улуту бар кыргыз тили бар деп биздин тарыхка жазып кеткен улуттар өздөрү тарыхтын бүктөмдөрүндө калып кетти аттары қалды, өздөрү жок ошон үчүн бизди манас дарыган эл манас колдогон эл деп айтат манаста бардык нерсени тапсак болот Mamileketlik tüzülüştü. Ekologyalık mamileni, ekonomikalık sayesattı. Konşu kolon bilen bol konu mamile, yel aralık mamile, soğuda satık mamilesinin bari ten, kan bakay semetini bu karda toz konda aytıp vergen tizmedey tizilip durat. Benim bu fikrimdi dağı. Bu İzildönü'de bu yerde Akademik Abdüldacan Akbat Ali'ye aytıvet gün. Emgeklerinde. O şunun için çok salttı. жок мамилени элибизге сиңирбей өзүбүздүн кыргыз жыттанган манаска ширелген нарк насилибизди улантабыз аларды кантип улантабыз мына ушундай жусуп абдрахманов исхак раззаков казыбек казалчы деги ле тарыхыбызды кайрылып бир карасак аркабызда опол тоодой болгон тирек турат аска колдоп турат манас колдоп турат ошон үчүн үч üç миң жылда бир дагы тарых бүктөмүлө бүктөлүп жок болуп кетпей ушул күнгө келип жеттик азыр сурашат идеологияңар кандай идеология жок мына крышанын үстү көптөн бери жабылбай турат мамлекеттик идеология жок арыктан суусу каптап кетти мамлекеттик идеология жок үч миң жылга чейин биз кайсы идеология менен жашадык укумдан тукумга жети атаны сүрүп Жет-атаның ичинен бұлар қырғыздар қыз алышпаған туған, қыз берішпеген тууган деп жет-атаның балдарын айтат қырғыз нарқын сақтап, басқа терең алысыраак ұрулардан алып ұқын тұқымы кереметті болуп қасиетті болуп ұлы тоону аралап ушул келіп келип отурабыз азыр санариптешкен заман глобалдашкан заман біз ушул заманда үргіп дүргіп тұрғанда эмнебиз менен жок болуп кетпей бара алабыз наркыбыз менен жок болуп кетпей барабыз манасыбыз менен калпагыбыз менен ак элечегибиз менен кыргыздын элечектери апаларыбыздын элечектери Кадимкеле көчмөн кыргыз баатырларынын куралы болгон элечекти жазып жүргөндө эки баатырга ак кепиндикке жеткен элечекти жайып жүргөндө 40 адамга ак дасторконго жеткен 65 бешикке бешик бөө болгонго жараган ар қасиеттеп ономун касиеттеп ырааттап ырымдап орошкон мына ушундай журт өтө күчтүү журт Гим ким экенибизди унутпай баардык кыргызстандагы диндерге ыйык жана таза мамиле қылып, ар бир улуттун наркына аяр мамиле қылып, алардын өнігісіне шарт қойып жашаған елбіз. Біздің конституцияда жазылған ар бир улут ар кандай дин тату эркиндиги өзүнүн наркын өнүктүрүү эркиндиги ошону менен эле бирге титулдук кыргыз улуттук наркы ушунун баштоочусу негиздөөчүсү болуп туруш керек деп акыркы указдарыбызда биз ушул нарк насилибизди жарыялап отурабыз улантып отурабыз улут эл улут оолдун элин урушуп коркутуу кыйын эч кимдин колунан келбейт жанагындай наркты сактап кайсы эле улут өзүнүн 200 жыл мурда 100 жыл мурда өтүп кеткен ата баатырларын даңазалап ай сайын жай сайын жыл сайын өзүнүн ушундай мааракелерин өткөрүп атат биз тойлорубуз менен кыйынбыз салттарыбыз менен кыйынбыз улуу тоону аралаган казыбек атабыздын казалына ширелген казалында ырдалган даңкталган кыргыз тарыхы мындан ары дагы өсүп өрчүп өнүгө берет казыбек комузчу болгон казыбектин кайрын ушул күнгө чейин эч ким черте алган эмес кайрый алган эмес казыбек обончу болгон жүрөктү дүргүткөн кан дүргүткөн обондору казыбек акын болгон казыбек манастын окуяларын шуруга тизгендей айткан бирок анын айтканы же роман эмес өлген үремес, ыр эмес өзүнө гана тиештүү бир адабияттык таң калыштуу жанр казал мына ошентип ушу күндө каныбек казалчыбыз даңазаланып кайра тарыхый ордына келіп, тоо тоодлап атын меніп, чепкенин желбеге жамынып ушул күндө арбағы бізді қарап турат арабызда бір балабыз бар эмгек сиңирген артист Асан Алиев деген 2021 миң 16 биринчи келді он Қазыбек мартта келди кетті. казыбек атабыз унутулуп кетти чалабул акталып аягына чыкпай калды ошол инибиз аябай эмгек кылды чапкылап жүрді. курманкул зулушевго иш алып барууга негіздердің бирин жакшылап түзүп Елдің элдин үнүн Елдің элдин арыз арманын жеткирди

даң, даңк даңазалы кыргыздын тоқымдары қошай авамдың тукумдары алманбет жатат ұлы тоонун арасында арбагы қолдасын. Құдай беттіген беттеген жагыбыздан берип келіп, келіп, келип ишибиз еті біз чөп жеп ыргыткан ташыбыз тоны көстей тоголонуп жақшылық жанасып, жамандыға адашып ұлы тоонун елін, ұлы ырыскы талашып турсун чоң рахмат көңіл